Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, ардактуу мекендештер, Ордо калаабыздын кадырлуу тургундары! Бүгүн биз өлкөбүздүн борбору Бишкек шаарынын тарыхындагы өтө маанилүү окуяга күбө болуп олтурабыз. Анткени түрө жыйылып келип, аты жөнүн борбор шаарыбыз көтөрүп жүргөн атактуу адамга арнап, анын алдындагы парызыбызды өтөп, салтанаттуу жагдайда эстелик орнотуп жатабыз. Кыргызда «Арбагы бийик, арбагы тирүү» деген илгертен келаткан ата сөзү бар эмеспи? Кыргыздын Солтоо урусунан чыккан Бишкек баатыр ырыс жылоологон ошондой касиеттүү адамдардан болгон экен десем, сөз чындыгынан бузулбас. Анын ысымы кылымдан кылымга үзүлбөй угулган санжыралуу аңыз катары эле айтылып тим болбостон, адегенде Сары Өзөн Чүйдүн боорундагы укумдай жер атына айланып, ал эми 20-кылымда мамлекетибиздин саясий борборунун аталышы болуп калды. Дегеним, оозеки жана документалдык булактарга караганда, Бишкек баатырдын сөөгү жашырылган жерге оболу төбөсү ыраактан көрүнгөн күмбөз тургузулса, кийин соңунда Пишпек ата коргону аталып кеткен ал жер калайык калк сыйынган жайга айланып, тегерегине акырыңдап эл уюп, отурукташкан журт байырлап, ушул процесс токтобой уланып жүрүп олтуруп, акыры чоң шаар калыптанды. 17-, 18-кылымдар кыргыз душмандар менен кырды бычак түшүп кырылышкан кандуу жана калабалуу окуяларга бай, элибиздин эс тутумуна терең из калтырган доор. Ошол окуялардын бир даары элдик эпостордун сюжетин түзүп калды, бир даары эл оозунан али күнчө түшпөй, уламыш санжыра болуп айтылып келет. Ошол заман Эр Солтоной, Атаке баатыр, Бердике Берен, Жайыл баатыр, Эсенгул баатыр, Качыке баатырлардын заманы болгон экен. Мына ушулардын заманында Бишкек баатыр да эл четинде, жер чегинде туруп, эрдиги менен таанылган. Бүгүнкү күндө Бишкек Кенен уулу жашап өткөн доорго кызыгуу тереңдеп, тарыхчы окумуштууларыбыз, жазуучуларыбыз анын өмүр таржымалын ийне жибине чейин тактаганга аракет кылышууда. Көркөм чыгармалар, катар катар илимий иликтөөлөр жазылууда. Ал турсун анын чыныгы ысмы кандай болгондугу тууралуу тактоолор, жаңы версиялар жаралып, шаарыбыздын узак тарыхын изилдөөнүн бир багыты болуп калды. Бул изденүүлөргө ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу шаардыктар, борбор шаарыбыздын көркүн арттырууга албан иш аракеттер жүрүп жаткандыгы баарыбызды кубандырат. Ушул аракеттер шаардагы тарыхый эстеликтерге аяр, камкор мамиле жасоо менен коштолуу керек деп эсептейм. Маселен, эл оозунда темир усталар сепили деп аталып жүргөн байыркы Жуль шаарынын калдыгын изилдеп, көп кечиктирбей Бишкек шаарынын тургундары суктанган, саякатчылар каттаган тарыхый маданий бурчуна айландыруу зарыл. Анткени байыркы түрктөр менен согдулар түптөгөн, башаты 5-, 6-кылымга барып такалган Жуль шаарынын калдыгы бизди байыркы маданияттар, анын ичинде Улуу Жибек жолу менен байланышып турган таберик. Учурдан пайдаланып, шаардын мэринен, маданият министринен Бишкек шаарынын тарыхый маданий эстеликтерине көңүл буруп, кам көрүүнү өтүнөмүн. Бүгүн болсо шаарыбыздын жасалгасы дагы бир эстелик, Бишкек баатырдын эстелиги менен толукталып жатат. Баарыңыздарды ушул маанилүү окуя менен куттуктаймын. Кут болсун, шаарыбыз өнүгүп өсө берсин, элибизде, мамлекетибизде тынччылык, токчулук болсун. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Майрамыңыз кут болсун. Рахмат, өзүңүздүн майрамыңыз. Кербен сарайларды ушу иш болгон экен да. Анан ошондон улам кийин ушул жерге Кокон хандын учурунда да Бишкек жери курулуп калган да. Ошону кийин анан тарыхый атын кайтарып келгенде Бишкек болуп отурат. Ошо шаарыбызга негизинен ушул кишинин атынан өткөрүлгөндөн ушул жерге. Алуу аңыз катары эле айтылып тим болбостон, адегенде Сары Өзөн Чүйдүн боорундагы укумдай жер атына айланып, ал эми 20-кылымда мамлекетибиздин саясий борборунун аталышы болуп калды. Дегеним, Оозеки жана документалдык булактарга караганда, Бишкектен ал жер калайык калк сыйынган жайга айланып, арбагы бийик, арбагы тирүү деген илгертен келаткан ата сөзү бар эмеспи. Чике баатырлардын заманы болгон экен. Мына ушулардын заманында Бишкек баатыр да эл четинде, жер чегинде туруп, эрдиги менен таанылган. Шаарыбыздын жасалгасы дагы бир эстелик — Бишкек баатырдын эстелиги менен. Кылымдар кыргыз душмандар менен кырды бычак түшүп кырылышкан, кандуу жана калабалуу окуяларга бай, элибиздин эс тутумуна терең из калтырган доор. Ошол окуялардын бир дары элдик эпостордун сюжетин түзүп калды. Жоопкерчиликти терең сезип, эстеликтин ордун аныктап, Жазуучулар союзунун мүчөсү, коомдук ишмер Ормон Шаршеновичтин аттарында эстелик тургузууга бел байлаган Адил Сейиталиев адам Терең тарыхый орунду ээлеген. Күнөөмсүз далилдеп берсеңиздер. Мен ушу менен биз, тарыхчылар, бүгүнкү күндө Акын Шамен Сыдыков көлөмдүү поэма жазды, жана башка, жана башка. Пайда ошо менен Бишкек биздин Жөнүндө өздөрүнүн басмадан чыгарып эле келе жатат, бирок эгемендүү Кыргызстанда Эмнедир айта кетейин, изилдөө үч багытта болду. Биринчиси.